банктан чалып атабыз. Анан фамилияңыздын атын айтыңыз, картаңыз номерин айтыңыз деп сураса. Интернет мейкиндигиндеги алдамчылыктын аракеттеринин эң кеңири тараган схемалар катары мамлекеттин биринчи адамдары жана алардын үй бүлө мүчөлөрү, шоу-бизнес өкүлдөрү катары WhatsApp, Telegram. Акыркы учурларда өздөрүн банк кызматкери катары тааныштырып, жарандардын өздүк эсебинен каражаттарды которуп алган шылуундардын саны өскөнүн Ички иштер министрлиги эскертүүдө. Жарандардын эсебинен онлайн акча алгандар интернет дүкөндөрүндө жана батир ижара берген Telegram каналдарында көп экендиги аныкталган. Кибер кылмышкерлер интернетти алдамчылыктын жаңы түрлөрүн жана схемаларын ойлоп табышкан. Ошол код, Банк кызматкерлери жеке эсептик картанын аркасындагы SWIFT жана SWIFT коддорун эч кимге жибербөө керек дейт. Кибер кылмышкерлер картанын артындагы 3 санды билген соң программа аркылуу картадагы эсепти бузуп кире турганын белгилейт. Адистер пин-код тууралуу маалыматты банк кызматкери дагы суроого укуктуу эмес деген билдирет. Карта жоголгон же кооптуу учурда эсепти дароо бөгөттөө зарыл дешет. Алдамчылык фактылары көбөйдү. Буга Birden bir sebep mi? Kartalarından aldırıp koyduk köpçülük kardarlarımız. Bunun en negizgili sebebi bu karta menen özünün cana pin kod deyip koyduk. Karta menen koşa berilici. Oşa pin kodu koşa alıp çıkıştı. Banktan çalıp atağız. Anan familiyanızın atın aytınız, kartanızın nomberini aytınız deyip surasa. Banktan çalıp atken, neresi banktan iken deyip işenip çalışım mümkün. Bizdin kardarlar, biz kardarlar hiç kaçan çalmayız. Antip kartanı suramayız. Bizde vardı özüzde böyle материаллар бар да. Биз картаңызды номерин же CVV кодун деп мындай сурабайбыз эч качан. Андай үчүнчү жакта сураганга ошондой айтпаш керек да. Айтпаш керек, андай жашыруун сырсалтылган коддорун айтпаш керек, эч кимге билбеш керек. Жыл башынан бери Ош шаарында кибер кылмышкерлерден 10 жаран алданып милицияга кайрылган. Анын ичинен 2 учур гана IP адрес аркылуу аныкталган. Анда түрмөдө отургандар картадагы эсепти алуу үчүн программалар түзүп, жарандарды алдоо жолу менен каражаттарын которуп алып турушкан. Бул факты учурда соттук өндүрүшкө алынган. Башкармалыгына ушул сыяктуу ондогон фактылар катталды да. Бүгүнкү күндө аларды тергөө иштери жүрүп жатат. Алар негизинен ушу жазаны өткөрүү мекемесинде отурган адамдар экени аныкталып туруп, кошумча тергөө иштери жүргүзүлүп, тиешелүү соттук кароого жөнөтүлгөн. Ушундай эле фактта баягы өздөрүнүн батирлерин берип аткан учурда дагы алданып калган учурлар кездешип жатат. Биз сиздин батириңизди алабыз, алдын ала акча которуп алып дедик эле сиз биздин карточкаңызды бериңиз деп туруп, алдап карточкадагы бардык акчаларды атайын IP'нин жардамы менен ушун акчасын алып койгон учурлары кездешип жатат. Интернет менен бирге эле кибер кылмыштар кулачын жайып, миңдеген жарандар миллиондогон каражаттарын шылуундарга алдырууда. Мындан улам Ички иштер министрлиги банктык карталардын жардамы менен ар кандай акча операцияларын жүргүзүүдө этият болууга чакырат. Белгисиз жарандар тарабынан жөнөтүлгөн шектүү шилтемелерге кирбей, банк картасынын номерин жана сыр сөзүн ачыкка чыгарбай коюуну сунуштайт. Абдумалик Базарбаев, Бектур Мойдонов, Оштова.